Жарандык кодекс. Бул кодекс эң чоң жана эң маанилүү кодекстердин бири. Бирок тилекке каршы бүгүнкү күнгө чейин, мына 2026 жыл болду. Ушул күнгө чейин жарандык кодекс дагы эле граждандык кодекс деп маалыматтарда жүрөт. Ошол эле базага кирсең же токтом болобу айырмасы жок, кайсы жакка кирсең, ушул жарандык кодекс граждандык кодекс деп юридикалык аты ошондой. Ошол эле соттун чечимдеринен карасаң деле дагы эле граждандык кодекс деп турат. Эми баардыгыбыз түшүнүп турабыз. Граждандык деген бул кыргыз тили эмес. Бул мурунку 96-жылкы кодексте коюлган, ошол бойдон калып калган. Ал түшүнүктүү, бирок эмнеге ушул күнгө чейин ошону өзгөрткөнгө кандайдыр бир кыймыл аракеттерди, иш аракеттерди кылышпайт, мен түшүнбөйм. Анткени бул башка өлкөлөрдө эле издеп ушул маалыматты караганда эмгиче граждандык кодекс деп турса, бул терс бир репутация кылат го деп ойлойм. Анткени биз ушул кыргыз тилин өзүбүз баалап, барктап, өнүксүн, өссүн деп аткандан кийин ушундай маанилүү нерселерди дагы өзгөртүшүбүз керек. Граждандык кодекс дебей, жарандык кодекс дегенге өзгөртүшүбүз керек.